Assalamu alaikum. Attends, on est tout en bas. Et même dans le corps, je te garde. Oh, alt pour spécialiser le bureau de Oblast Ken, Osharunda. Je suis un type, et tu as le coup de chute. Je suis un type, je suis un type. Je suis un type, je suis un type. Je suis un type, je suis un талапты сақталаған ішкерлерге жет сатучу жерлерде штрафты салса жөн эле акчаларды чогултуп алып кетип калбайчы. Эмне караңыздар, бул не деген көрүнүш? Азыр мен токтотом. Буну токтотуп азыр түшүндүрүшкө аракет кылам. Эмне себептен мындай кетип атат? Ассаламу алейкум. Тугандар, эмне этти ташып кетип атканды караңыздар эми. Кандай акыбалда ташып кетип жатат караңыздар. Мына өзүңүздөр көрөсүздөр, бул Ош шаарында болуп жатат. Мына ала Жапалак Уна базарынын жанында. Бул эмне деген акыбал? Азыр биз түшүндүрүүгө аракет кылабыз. Ассаламу алейкум. Эттин эси ким? Эми кандай акыбалда келтирет? Мунун эл жейби? Ким көрөсүңөр мунун? Этти мынаны карабайсыңар, акыбалың кандай болду деп. Же силерге барып жүрбү? Жок, неге барып? Неге барып жүр? Эми барып жүрүп конушу да. Мына эттин эмне мындай ташып келатасыз сиз? Ушу талапка жооп берип ушундай ташыганыңыз. Эмне сүйлөшөсүз азыр? Жок, сиз талапка жооп беребиз, жооп бер айттым. Жок, алып келдим, жок. А сиз алып келдиңиз, жооп бербейсиз бул жака. Ким жооп берет бияка? Чыкла бияка. Мен жооп берем, мен айтып берем. Кандай сиз жооп? Жок, кандай сиз жооп бересиз, мону чаң кылып коюп, мондай кылып коюп. Эле чаң мен кетип жатам. Чаң, мен артыңыздан тартып келатам мен, оо. Машина алып койгон, өпкесин сүйшөт. Эмне өпкесин? Жок, машина өпкесин дейм анан. Сиз алып коюңуз бияка. Азыр мен ушул жерден штраф салдырам, биз сосо алар жооп берет. Сиз жооп бересиз, ким жооп берет этке? Мен алып келатам, мен. А эмне мындай акыбалда алып келатасыз? Жок, эме кылма эмес, адамдын ден соолугу баарынан кымбат. Сиздин эмне ишиңиз, бизнесиңиз? Чаң болуп турат мына, чаң болуп турат. Чаңды болсо. Мына. Отур. Ош шаарынын тургундары мына. Мына. Э, машина. Мына жер текке деп айтылабы? Мына жер? Ооба, Ореке дейт. Мына Ореке, Орекенин мына жолдун боюнда арабанга кетчү жерде мына ушундай көрүнүш болду. Мен мага кетсин керек.